Ассаламу алейкум, туугандар, жалпы биздин мусулман бир туугандар, Так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу достор! Буюрса, мен сиздерге адаттагыдай Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тааныштырамын. Кечки курстар, аптанын дем алыш күнү, сааттын жебеси 15:16, түштөн кийинки, 2-март 2025-жыл. Бүгүн Ноокатта, билесиздер, эки эле банк иштейт, но Доскреда банк менен Капитал банк иштейт. Азыр Доскреда банкты көрсөтөм. Сатып алуу боюнча айтып баштайбыз. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 90 сом 30 тыйын, рубль болсо 0,975 тыйын. 1000 рублиңиздер 975 сом болуп турган кези. Бүгүн дем алыш күнү, буюрса, курстар, рубльдун абалы мына ушундай болду. Ал эми валютчиктерге барсак, акча алмаштыруучу жерде дагы рубль 0,97 тыйын, доллар 87 сом 50 тыйын экен, казак тенге 0дөн 16 тыйын болуп турган кези. Ушундай курстарды билип тургам десеңиздер, сөзсүз түрдө биздин каналга катталып, мына ушундай класс деген, лайк деген нерсени басып коюңуздар, коңгуроочону дагы, уведомленияны басып койсоңуздар, биздин жаңылыктар сиздерге биринчилерден жетип барып турат. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар.